Бишкекте өрттүн кесепетинен бир адам каза болду. Борбор калаанын Широкий көчөсүндө жайгашкан турак үйдөн өрт чыгып, тилсиз жоо кечки саат 8'de толугу менен өчүрүлгөн. Тилекке каршы кырсыктын кесепетинен 1967 жылы туулган эркек киши каза болду. Өрттү өчүрүүгө Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 4 күжүрмөн эсеби жана штаб тартылган. Учурда окуянын себептери аныкталууда.